Алейкум, Бишкек шаарынын тургундары! Мына өткөнкү биринчи этажы көтөрүлгөн үйдүн дагы экинчи этажы дагы бүтүптүр. Ошол үйдү бир видеосъемка кылып, силерге көрсөтөйүн деп чечтим. Ушул үйгө 1662 кирпич кетти, могу полистирол блок кетти. Ушул бизден чыккан полистирол блоктор менен көтөрүлгөн үй сапаты аябай жакшы деп ээси дагы ыраазы болду бизге. Мына бүгүн акыркы рейсти алып келип, буларга таштап кеттик. Үстүнө азыр сейсмопоястарын бүтүрүшөт, анан уже тамын жапканын башташат. Эгер уста керек болсо, усталар дагы бар, ушундай кылып проекттер менен, өздөрүнүн проекттери менен салып бергендер. Блок керек болсо, телефон номурларды жазып коебуз, кайрыла бересиздер. Блоктордун размери мына 60, узуну 60, боюна, например, 20 сырткы коробка, а перегородка 30 менен коесуңар болот. 20, 30, 60, 20, 30 болуп калат. Ошондой болгон беш комнат үй, эки этаждуу. Мына уже бүтүп деле калды, мынакта кичине жерлери калыптыр. Аябай сонун чыкты. Эми буюрса, азыр мындай аномальный жарада, күн ысык убакта, мына ичкериде иштегендер дагы, ишчилер аябай салкын болуп атат дешип айтышты. Кышында жылуу, жайында салкын болот деген ушул далилдеп берет.